Оюндарда диплом менен сыйланат экен. Кыргыз Республикасынын президентинин 2027-жылдарга улуттук нарыкты сактоо жана өнүктүрүү жөнүндө улуттук программаны бекитүү тууралуу жарлыгынын алкагында Миң Булак айылынын көк бөрү оюн талаасынын ачылышына карата Түп районунун айылдар арасында көк бөрү оюну боюнча мелдеште мыкты оюнчу Байсынов Али, Ичкен Суу командасы. Жигиттер, эң жаш оюнчу экен, ошону карап туруп берип атабыз. Эң жаш оюнчу. Өркүнүң өссүн, Азаматтын баласы. Молодец, азаматсың. Мына ушундай эле диплом менен сыйланат мыкты аргымак Балбай Ата командасынан Валет. Кел, мынакей Азамат ойнотуп жүрөт, тапшырып коюңуз. Ичинде байгеси да бар. Мынакей акчалай сыйлыгы да бар. 3000 сом. Мыкты аттарды тарбиялап жүргүлө. Анда эмесе дагы Биринчи орунду. Ушундай эле диплом менен сыйланат мыкты коргоочу Кадырбек уулу Бейшеке, Бирлик командасы. 3000 сом акчалай сыйлык мактоо баракчасы менен. Азаматсың, азаматсың. Ушундай эле мактоо баракчасы менен сыйланат мыкты чабуулчу Тасма командасы Сагын Исабеков. Акчасын айтып койсоң. Акчасы 3000 сом акчалай. 3000 сом акчасы. Сагын, давай. Молодец. Мынакей эң жакшы байге тапшыруу азыр эми уланып атат. Эми кудайым буюрса, төртүнчү орунга кандай? Алты. М банк менен беребиз. Алтынчы орун сыйланат Арал командасы, 5000 сом. Кел, мынакей. Рахмат, молодцы, мыкты. Бешинчи орун менен сыйланат 10 000 сом акчалай сыйлык менен Тогузбай командасы. Төртүнчү орун менен сыйланат Ичкен Суу командасы, 20 000 сом акчалай сыйлык. Байсынов Арзымат мырза, мыкты чабуулчу, ардагер, Белек Ата командасынын чабуулчусу, куттуктайбыз. Саардыбек кармагына эртең. Анда эмесе ушул жанакындай эле диплом менен үчүнчү орунду сыйлап алууга бул жерден биз Мурат мырзага берели бир эки куттуктоо сөзү, анан дагы бир колдоочу жигиттер дагы айтып коелу дейт. Үчүнчү орун Балбай Ата командасына. Уккула, уккула. Құрметті Балбай Ата командасы, мынакей мынакей жерге биздин Түп районубуздун ички иштер бөлүмүнүн кызматкери Эркинбек мырза ушул эки Балбай Ата командасына деп жакшынакай өзүнүн спонсорлугу бар экен, ошол экинисин алып келген экен. Анан өзүнүн да бир жакшынакай сөзүн угуп коюңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү оюнчулар, көк бөрүчү сүйүүчүлөр. Эмне дейбиз, баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт. Мынакей, эмне деген.